Мырза, білесің бе? Мен ушул алыскы чегарадагы Зардалы заставасына которуларын укканда ичимден аябай наразы болгон үчүн. Биринчиден жана сүйлөп өттүңүз го, жеткиликтүү аткардыңыз депчи. Биз актерлор ар бир аткарган сайын күндөн күнгө өзүбүзгө тойбой келебиз да. Ох, могул жерде мындай кылып аптырмын. Ох, мындай кылып аптырмын депчи. Ушул окуяны сезгенибизден кийин ушуну аткарып элге жеткизип, ошо сүйүүсү кандай болгон, негизи жигитибиз кандай болгон. 2022 жыл 16 сентябрь Кыргыз-Тажик чегарасында болгон каргашалуу окуяны чагылдырган Ыйык жандар спектакли азыркы учурда башталып алдында турат. Салмастарбы? Бул спектаклдин негизги максаты дал ушул чегара окуясында курман болгон баатырды элге тааныштыруу, баатырды чагылдыруу. Сиздерге бул чыгарылышта дал ушул спектакль эмнеден жаралган жана кандай таланттуу биздин актер, актрисаларыбыз бул ролду жараткан, бул чыгарылышта силерге ушуларды тааныштырабыз. Андыктан акырына чейин көрүңүздөр. Биз азыр дал ушул Апал Жайнапов атындагы музыкалык драма театрына келдик. Спектакль ушул жерде болмокчу. Бул жерде ошол атайын нарындан Баткенге кызмат өтөөгө келген, Баткен Зардалы айылына келген Жеңишбектин сүйгөн кызы Нурзат менен болгон сүйүүсү жана ошондой эле согуштагы болгон трагедия жана ошол согушта каза болгон тууралуу айтылмакчы. Hoş geldiniz. Şu an oldular. Bulduğumuz var. Kırgız'da kız var, жерге Türkiye'den salam деген nakıl gep var. Namintip baldarımız kavuşup alışkan eken, alыс yolda arıtıp aldığınızlardan öt. Kızınızlardan kolun sırat geldi. Hoş geldiniz. Bu da siz emredeyiz. Endi bu da bulduğumuzlar koyga. Biz ne demek gerek? İki yaş birbirine tavuşkan eken, birbirine köngül koygan eken. Ne demek gerek? Mayli değiliz da. Hep var eken de bu da. Kudaya koşkan kuda olur eğitimesine. Hoş geldiniz. Ne güzel koşku olsun. Anda iki yaşka vata tileydi. Ana, omin. Özünü sanmalıkta. Uğuluz, Jengişbek menen kızımız Nurzat, vaktılı bile kuruşsun. Peki önü ösüp, balalı çakalı olsun. 2 yaşka genç değil, yetmez vakıtta alaydı. Omin. Hoş geldiniz. Nurzat'ın Cumgal'dan beri izlep tapkan arığım men. Göl şaltaya basıp çeşitler bulasın. Күзетте тұрған Акселден белгілі сағатқа рұқсат сұрап шықтым. Тегіс заставадан бері шұрқап келмедің бе? Сен мол ең қалада жалғыз күтпесін де. Жалғыз ғана Нұрзат деп соғып жатыр. Нұрзат, білесің бе? Мен ушул алысқы чегарадағы
Сардалы заставасына которуларымды укканда ичимден аябай наразы болгон үчүн. Бирок бул жака келип жан бергемди, нурзатымды тапканымда аябай бактылуу болгом. Мен ушул чегарага которгон офицерлерге ыраазы болуп жүрөм. Кээде могул чегараны жалгыз сен үчүн кайтарып аткандай сезимге алып кетем. Gölümün bolup içine, gözümdün baksam içine, gözbey alıp cürmökmün, gönlü bozuk kişiye, karanın dolup içine, kar ettin baksam içine, Karatbay delen özündü, karası buzuk yeşile. Atajurtumuuzdu, kıyık mekenimizdi, elimizdi, erdikmenen saklap kaldılar. Şehit ketken batırlarımızga hurmat, janadan soğuş, ataytып turganday soğuş jogotусуз болбойт экен. Ошон үчүн ата бабаларыбыз эр жигит эл четинде, жоо бетинде деген акыл сөздү бизге мураска калтырган. Эл жерин коргоп, баатырларча курман болгон куралдашыбыз Такырдагы жоокер Иманбек уулу Жеңишбектей баатырларыбызга түбөлүк таазим. Aylanayın komutanlarım, ulu adam gençliğine min mektebe razısınız. Çırağımdan oylup kalgan yerim bütügünde oldunuz. Cengiz Cön cerden şehit gelmektir. Elimizden geleceği, hıntımağı, yerimizden bütünlüğü için canlıyımdır. Oğluma değiştin törüne orun ver canım. Kayran Bahadır oğlum. Bu şunday kır çalış günde elinden gerekliğe carakanına sen muhtaran
Сага берген ак сүтүмө ыраазымын. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жаңа сиздерге айтып кеткен ыйык жандар спектакли аябай бир образдуу болду. Ошол көпчүлүк адамдарга ушунчалык бир жакшынакай сезим калтырды. Жана ошондой эле жалпы элди мына Шумкар мырза мындай айтканда патриоттуулукка үйлөртө десем болот да. Ушул спектакльде эң башкы ролду ойногон Шумкарбек Абилов мырзанын жанында турам. Сизге биринчиден алгач эле чоң рахмат айтам. Ушунчалык жеткиликтүү образ аткара алдыңыз да. Эми мен сизге суроомда ушул Жеңишбектин образын тандап алуу сизге бир канчалык деңгээлде туура келди? Сиз канчалык мындай тандоо кыла алдыңыз ушул образды? Биринчиден жана сүйлөп өттүңүз го, жеткиликтүү аткардыңыз депчи. Биз актерлор ар бир аткарган сайын күндөн күнгө өзүбүзгө тойбой келебиз да. Ох, могул жерде мындай кылып аптырмын, ох, мындай кылып аптырмын депчи. Анткени актер өзүнө өзү, мен бүгүн жеткиликтүү аткардым деген күндөн баштап актер эмес да. Актер күндөн күнгө иштеши керек. Демек, күндөн күнгө иштеши керек. Анан дагы Жеңишбектин ролуну мен ойнойм деп эч качан сунуштаган эмесмин. Аны режиссердун тандоосу. Бирок мага ишенип, ушул аткарат деп мага тапшырды. Чоң бир ролду менин мойнума жүктөп койду да. Анткени бул Жеңишбек деген ким? Жеңишбек азыркы доордун, азыркы замандын Чолпонбай Төлөбердиеви. Ооба. Азыркы замандын Чолпонбай Төлөбердиеви. Биздин максатыбыз ушундай, биздин азыркы Чолпонбайларды даңазалоо. Азыркы Чолпонбайларды даңазалоо. Буга чейин атабыз Чолпонбай Төлөбердиевди даңазалап келдик. Ага кошуп дагы бизде ошондой баатыр аталарыбыздын учу кур эмес. Бизде деген ушундай баатырларыбыз дагы көп, Кудай берсин. Сизге чындыгында мындан дагы бир чыгармачылык ийгиликтер каалайм. Сизге жана өзүңүз айтып кеттиңиз да, биз качан мындай мен профессионал болдум десем, иштин бүткөн ошол депчи. Мен күндөн күнгө издешим керек деп айтып атса, сиздерге элди бааны эл берсин. Конечно, эл берсин бааны. Чындыгында бүгүнкү ушул ыйык жандар спектаклинде эл чыныгы бир бааны бере алды. Чыныгы бааны бере алды. Себеби бул спектакль чыныгы жашоодон алынган. Сизге чоң рахмат. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Анан Жеңишбек мырза, мен сиздин жаныңызда жалпы элге кайрылам да. Урматтуу кыргыз элим, кыргыз журтум. Кыргыз элинин өнүгүп өсүүсүндө маданияттын дагы өзгөчө таасири бар. Андыктан дал ушундай Шумкарбек Абилов мырзадай таланттуу актерлорду колдоп, кыргыз маданиятынын өсүп өнүгүшүнө ар бир жаран өз салымыбызды кошолу. Кандай дейсиз? Маданиятты сүйөлү. Саясаттан алыс бололу, маданиятка жакын бололу. Сизге чоң рахмат. Рахмат. Спектакльди мен 3-чү рет көрүп жатам да. Бирок бул азыр жаңыланган вариант экен. Мен мындай ар бир вариантында ыйлап көрөм. Чындап спектакль башталгандан баштап аягына чейин да бүгүн дагы бир өзгөчө эмоционалдуу болду. Актрисалардын баягы аткаруу чеберчилигине сөз жок да, чындыгындачы. Мисалы ар бир ролду ар бири өзүнүн да ийине жете аткарган. Ошон үчүн мен байкап отурдум, залда көпчүлүк эле ушул ыйлап дагы, күлүп дагы отурушту. Негизи эле ушул Баткен театрын айткым келип турат да, соңку убактарда мындай аябай жакшы спектакльдерди коюп атышат. Сахнанын жасалгасында дагы мындай сөз жок, анан кийимдери дагы жаңыланып жатат. Мен Баткен театрына ийгиликтерди каалайм, жана жаңы спектакльдер күтөбүз. Ал эми дал ушул чыгармада эң сонун ролду аткарган Айгүл Бусманкулайдын жанында турам. Нурзаттын ролуну дал ушул жеткир аткарды. Урматтуу кыргыз элим, айтсаңыз, бул ролду тандоого сиз канчалык деңгээлде мындай өзүңүзгө канчалык кабыл алдыңыз ушул ролду? Негизи бул биздин шаарыбыздын, бүгүн биздин облусубуздун башчысы, губернаторубуз Абдыкерим Карпаев өзү негизи инициатор болду. Бизге ушул боюнча койгула деп бизге ушул задачаны берген болчу. Анан биздин драматургубуз Аскарбек Ражабалиев өзү ушул өз калемине таандык болуп жазып чыкты. Болгон окуяны эле көркөмдөшүп, сахналаштырып жазып чыккан. Андан кийин
биз сыймыктанган Талантбек Апаев келип койду. Ал койгондо сен ушул ролду аткарасың дегенде биз өзү негизи бүткүл Кыргызстанды айланып келдик. Коюу өтө кыйын болду. Себеп дегенде эмнеси менен кыйын? Себеп дегенде биз жон терибиз менен бул согушту сездик да. Анан биз ошол мезгилде көргөнбүз, жакындарыбызды жоготтук дегенде анан бул ушул окуяны сезгенибизден кийин ушуну аткарып элге жеткизип, ошо сүйүүсү кандай болгон, негизи жигитибиз кандай болгон, анан кайсыл сезимдер менен келип ушул чечимге келди деген задача болду мага. Нурзат кызыбыз менен да көп сүйлөшүп, андан информация алып, сүйлөшүп, анан кандай болгон, анан кантип ушул сезимге, ушул чечимге келдиң деп көптөгөн сүйлөшүүлөр менен өзүмө ошону элге тартуулап, Нурзат кызыбыз ушундай болгон, анан сүйүүсү ушундай болгон деп жеткизген аракет кылдык. Элдин кабыл алуусу бүткүл Кыргызстан боюнча аябай жакшы болду. Аябай баткендиктер менен сыймыктанабыз деген сөздөргө татыктуу болдук. Ошондой болсо дагы ушундай окуяны биз сахнада эле ойносок, негизи эми жашообузда болбосун, согуш болбосун, баткенибиз тынч болсун. Биз дайыма эле ошо сахнада эле ойноп, ошо сахнада эле ошо жашасын, негизи жашообузга эч кандай тиешеси жок болсун демекчимин. Анан эң негизгиси биздин жигиттерибиз, ушу биздин өсүп келаткан жаш поколение патриоттук сезим ойгонуп, ушундай биздин жеңишпегибиздей баатыр жигиттерибиз көп болсун. Негизи эле бүт курман болгон жигиттерибиз бар, өзүнчө баатыр, ар ким өзүнчө спектакль койсок татыктуу. Но ошол жеңишпек бүт ошол каза болгон биздин жигит жоокерлерибиздин атынан жеңишпек чыкты деп ойлойм. Ооба, туура айтасыз. Чындыгында бул болгон окуя, урматтуу көрүүчүлөр, бул болгон окуя. Ошо Зардалы Баткенден 100-120 километрге чейинки алыстыкта жайгашкан айыл, эң шарты оор, татаал айыл. Бирок ошол айылда военный застава бар. Баргансыздар, Жеңишбек ошол жерде кызмат өтөгөн экен. Жана башында көрдүңүздөр. Кийин каза болуп калыптыр. Азыркы учурдун Чолпонбай Төлөбердиеви. Нурзат менен жолуктуп атпайсызбы? Кандай кыз экен ал? Чыныгы жашоодон азыр бактылуу жашаса керек дейм. Негизи биз ушул бизди көптөгөн биздин директорубуздун көп салымы бар. Акматбеков Бакыттын. Ахматов Бакыттын ал бизге көп жардам берип, ошо министрликтен, биздин губернатордон бүт баардык жактан колдоо болуп, биз Кыргызстанды айланып келдик. Анан ушундай тагдырымдуу болуп калды. Жылдык болгондо, ошол Баткендеги окуяга жыл болгондо, биз Жеңишбектин айылына барып калдык. Ошол айылына, демек 23-жылы сентябрда, 22 сентябрда болгон. Да, ошентип барып 16-сында барып калдык. Жылды болуп аткан экен. Ошол үйүндө 2 күн конокто болдук. Анын ата-энеси менен Жеңишбек жашаган үйдө Жеңишбектин ата-энеси менен, карындашы менен, иниси менен бүт баары менен амандашып, баарлашып үйүндө конок болдук. Эскерип көп жоруктарын айтып беришти бизге. Андан да көрүп жеңиш жөнүндө билдик. Ошондо биздин Нурзат бизди көрүп, кандай болсун кыз бала 4 күнүнөн келгенде сүйүнөт го. Бизди өзүнүн туугандары келгенде эле сүйүнүп кабыл алды. Анан ошол жакта уулду болуп, эми уулунун 40 чыга элек экен. Уулу менен жакшы түйшүк менен жүргөн экен. Уулду болуптур бек. Уулду болуп, анын атын Жеңишбек коюшту. Анан биздин театрыбыздын атыбыздан белек кылып, коляска. Анан эң дагы бир айта келчү нерсе, кошуналары, классташтары, окуган мектебиндеги мугалимдери, достору, ошолор бүт баары келишти. Айылына койгон бизге өтө оор болду. Ошол Жеңишбектин айылына коюу өтө оор болду. Жеңишбек эми биз чыгып эле чу дегенде эле саламдашканда эле зал ыйлап баштады, биз ыйлап баштадык. Сүйүү болгон жерин да жакшы бере албадык, себеп дегенде ыйлап эле аткардык да, себеп дегенде Жеңишбекти билишет да. Анан Жеңишбек жөнүндө болуп атат деп кабыл алуу оор болушту окшойт. Атасы, Дүйнөбек, Нурзат бүт баары улам чыгып кирип атышты да. Жаман болуп кетип атышты. Ой, чындыгында
аябай таасирлүү Ошо спектакль бул. кичинекей Жеңишбекке каалоо тилек айтып, экөөнүн ушунчалык бактылуу жашап атканына кубанып, Дүйнөбектин Нурзатка кылган мамилесине өтө кубанып, ушунчалык суктанып келдик. Ылайым эле ушундай бактылуу болсун. Эч качан бирөөнү энени балам дедирбесин, эч качан жоготуу болбосун. Ошол Жеңишбекибиздей баатырларыбыз өтө көп болсун. Демек Жеңишбек тирүү. Ооба, Жеңишбек биз менен. Жеңишбек ар дайым чыгармачылыкта дагы кошо жашап келет жана жалпы кыргыз элинин жүрөгүндө жашайт дейм. Себеби бул чыныгы биздин мекенди коргогон баатыр. Сизге чоң рахмат. Чыгармачылыкка ийгилик. Чоң рахмат. Аябай жеткире аткардыңыз. Мен ошого ушунчалык бааладым. Чоң Аябай рахмат. жеткире. Баткенибизде тынчтык болсун. Чек-арабыз бекем болсун. Биздин Баткенибиз дайыма гүлдөп, өсүп, өнүгө берсин. Аны менен биргеликте кыргыз элим дагы аман болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Биз бүгүн ушул Ыйык жандар спектаклине келдик. Бул негизинен аябай эмоцияны талап кылган спектакль экен. Ыйлата турган жан дүйнө менен берилип көрсөм аябай бир муңдуу да. Негизи Баткен жеринде ушул согуш болбосун, согушту чагылдырган окуя экен. Ошондуктан бизге аябай жакты, ыйлап да, күлүп да көргөн учурларыбыз болду. Негизинен Баткен театрынын артисттери акыркы учурларда ушул өтө бир улуттуу учурларды чагылдырып келе жатат. Ушул биздин таланттарга, жергиликтүү таланттарга ийгиликтерди каалайм. Дагы да мындан дагы ийгиликтүү иштерди жарата берсин. Ардактуу кыргыз элим дал ушундай Ыйык жандар аттуу сонун чыгарма менен, сонун спектакльди сиздерге бул чыгаракта кыскача болсо да көрсөткөнгө аракет кылдык. Дал ушул жерден мен жалпы элге дагы бир ирет кайрылат элем. Келиңиздер кыргыз маданиятыны колдойлу. Ушундай театрларды колдойлу. Чыныгы маданияттуу, таланттуу инсандар биздин Кыргызда бар. Буга чейин дагы тарыхтан бери билебиз, Токтогул акын, Жең Жок акын ушундай таланттуулар тарыхтан бери келаткан. Уучубуз кур эмес экен, демек. Дагы деле таланттуу инсандарыбыз көп. Демек, ушундай таланттуу инсандарды колдоп, дүйнө жүзүнө тааныталы, маданиятты сүйөлү. Саламатта болуңуздар.